Өлкө аймагында болуп жаткан кылмыш жана кырсык окуяларын, жол эрежесин одоно бузган жана мыйзам бузууларды чагылдырган телекүзөт берүүсү назарыңыздарда. Үстүбүздөгү жылдын 10 февралында 102 кызматына автоунаасын урдап качкандыгын билдирген чалуу келип түшкөн. Патрулдук милиция менен биргеликте окуя болгон жерге барганыбызда белгисиз жарандар унаа айдоочусуна кол салып, ур токмокко алып, унаасын айдап кеткендиги белгилүү болду. Ой, Тақпала отырып сауал кім? Қандай сар мен? не oldu? Ne oldu etti? Bunu жаңында тоқтамышты. Тақпайлы болға. Айтыр. Мол жерде тұрғаным біле. Жаңында тоқтап көрмөр. Еме, ешкім кіріп кеткен. Үйгөч. Бұл ешкім телефонда білмейсің. Аяқтасын. Қолын ай бар деп бұл жерде білесің. Бейді. Ешкі ашты біреу. Мен айда кетшемін. Eşteken tibeyle açmadım. Baştan kayaktan alıp gitti. Baştan dedi, alarsınız ki bilmedi. Tam o yüzden var. Kayısı tarafından alıp gitti. Bu alarsınız. Bu şey. Belki Yıldızan'dan mı? Yıldızan'dan mı? Bu güzel. Baştan da kaçamak var, çeşitli var. Kaç vakti? 15 bin tavuk. Sonra gel, eşini açtın arıyor. Ne gün açtı? Açık gittim. Parmağı gitmiyor. Onu aramamış. Tatmayla koysunlar. Evet, tibekledim ama. O hemen alalım. Karma olur, karma olur. Кылмышка шектүүлөр көп узабастан жол жээгине автоунаанын эшигин ачык бойдон таштай качышкан. Бул окуя боюнча кылмыш иштери көргөзүлүп, териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Bizim telefonu çıkıldadı, aynen. Havada olsan kaç yapıyorsun dedim. Havada olacak, şöyle benim dedim. Taksisi mi? Neyse böyle. Benim savaştı. Başlamıştı. Birlikte bizim kaçtı. Birlikte maçlamada oldu. Bir yolunda bir kovaladı. Bir de maçlamaya. Ысык-Көл облусунун Жети-Өгүз районундагы мыйзамсыз аңчылык кылган жарандар кармалды. Кылмышка шектүүлөр экология, милиция кызматкерлери тарабынан кармалган. Колго түшүрүлгөн учурда мыйзамсыз ок атуучу куралдар табылган. Аталган куралдар менен кызыл китепке киргизилген жапайы тоо текелерди атып өлтүрүшкөн. Ордунан протокол толтурулуп, кылмыш иши козголуп, териштирүү иштери башталды. Цирк районунда иштеп жүргөн учурда жаман эшки октусунан белекки автоунааны көрүп текшерүү барып өзлүктөрүн тактап текшерүү учурунда Niva машинеси жана Nissan Patrol автоунаасын токтотуп текшерүү учурунда ичинен мыйзамсыз ок атуучу куралдар жана ошондой эле кийиктин эти табылган. Ошол учурда өзүбүз ошол жерден акты түзүп Жети-Өгүз РИИБтин нөмөт бөлүнүп билдиргенбиз. Нөмөт бөлүнүп билдирип өтөр группаны чакыртып Мал уурдоонун алдын алуу максатында үй жаныбарларды каттоого алып, чип номур жана бирка номур басуу иштери башталып, жерлерде түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бул иш-чара аймактык милиция кызматкерлеринин ветеринар кызматкерлери менен биргеликте өткөрүлүп жатат. Мал жандыктарга чип басуу аркылуу малдардын сатылуусу көзөмөлгө алынып, уурдалган малдын сатыкка чыгуусуна мүмкүн эмес. Мал уурулукка каршы күрөшүү боюнча совместно ушу
ветеринарный инспекциялар менен рейд жүргүзүү болуп өтөт. Бирка номер менен болгондо биркасын бул малды сата албайт биринчи очередь. Ал сатканда сатып алуучулар азыркы күндө биз талап кылып атабыз. Малдын справкасын, бирка номерларын, чиптерин талап кылып туруп сатып алган кишилерди ошону болуп атабыз. Бул если чип басылбаса, бул ыңгайлуу болуп атат, ууруларга ыңгайлуу болуп атат. Чиби жок эле малды сатып кеткен. Ошол себептен бул ар биринин бирка жана чиптерин обязательный түрдө бастырып атабыз да. Чип менен чип басылганда бул бияктан деген сканер аппарат бар. Ошол сканер аппараттан чип жылкынын кайсы жерге басыла болсо ошону сканерден өткөзгөндө кимге тиешелүү экени чыгып калат. Ал ошол документ менен ээсинин паспорту менен текшеребиз. Если ошого тиешелүү болсо, анда уруксат бериле берет сатканга. Андан сырткары бир азыркы биринчи этап болуп атат. Бул биздики деген азыр элдин эми көп эле бастырып калды. Кээ бир бастырбаган учурлар болуп атат. Аларга эми эскертүү иштерин жүргүзүп, биз өзү журналда ачканбыз. Ошо журналга каттап атабыз. Каттап, ошол чиби жок болсо, ошол ким алып баратат базарга. Ошолорду биз каттап, анан базардан барганда текшерип атабыз да. 16 февраля 2022 года, примерно в 06:55 часов в службу 102 ГУ города Бишкек поступила информация о том, что Үстүбүздөгү жылдын 16 февралында 102 кызматына Бишкек шаарынын 8-Кичи районунда жайгашкан көп кабаттуу үйдүн биринде белгисиз жаран өз өмүрүнө кол салгандыгы тууралуу коңгуроо келип түшкөн. Окуя болгон аймакка милиция кызматкери барганда 1982 жылы туулган Е.Ж. аттуу жарандын жансыз денеси табылган. Аталган фактыга 130 берененин негизинде кылмыш иши козголуп, кылмыштардын бирдиктүү рейстерине катталган. статьи, причинившие по неосторожности смерть человека, в том числе в результате самоубийства, либо смерть двух или более лиц, особо тяжкий вред Уголовного кодекса Кыргызской Республики и назначены все необходимые экспертизы. По горячим следам оперативниками Октябрь районунун ички иштер бөлүмүнө караштуу Вор аталышындагы жалпы республикалык профилактикалык иш-чаранын алкагында кылмышка шектүү делип 1977 жылы туулган О.С. аттуу жаран кармалды. Мыйзам алкагында териштирүү иштери уланып жатат. 2021 жылдын 13 декабрь күнү саат 10:00 чамасында Кара Суу районунун ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө Кара Суу шаарынын Нурахунов көчөсүндө куралдуу тоночулук болуп жаткандыгы боюнча кабар келип түшкөн жана алгачкы териштирүү иштери жүргөндө төмөндөгүлөр аныкталган. Белгисиз автоунаа күйүп жатканын, аталган жерде кызматтык милдеттерин аткарып жүрүшкөн Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын ыкчам өкүлдөрү күрөшүп автоунаанын жанына барган учурда, ыкчам кызматкерлер аларды кармаганга аракет жасаган учурда, аларга карата 9 мм ПМ үлгүсүндөгү ок атуучу курал менен каршылык көрсөткөн. Шектүү катары Ош шаарынын 2 тургуну 1982 жылы туулган С.Х. шериги К менен бирге кармалган. Ишке кетип аткан кезде бир ак Ласетти бизге күмөндүү учурап, алдыңкы баллону жарык бойдон тез катуу ылдамдыкта айдап кеткан кезде биз окуя болгон жерге дагы жетип калган убакытта тез айда берген. Андан кийин алар айтып калды, азыр бизде ушул машинада тоноп кетти, тез арада кайтып ыкчам иштер менен аркасынан кубалап барган кезде машинаны өртөп салышкан. Эки шектүү колунда, бирөөсү колунда тапанчасы бар экен. Басып кеткен жерде бирөөсүнү колунан эмени алыш үчүн, тапанчаны алыш үчүн ошол өз коргонуу ыкманы колдонуп, мага 3 жолу ок чыгарды. 1 метр аралык, даже жарым метр аралыкта ок чыгарды. Кудай сактап, дагы жакшы тийбеди. Ушу жанынан өтүп. Андан кийин ушул кесиптештерим жардам берип, чогулуп басып кармадык. Калган экөө качкан убакытта калган кесиптештер, ыкчам өкүлдөр кубалап барып кармашты.